Ошол куяк менен ооручу элем, бутум ооруйт, белим ооруйт. Ушул жерге келип, азыр кыйла жакшымын. Бул эженин медицинский образование бар экен. Баса албай калчумун. Ошого азыр үчүнчү күн алып атам, жакшы. Результат жеңил. Жакшы. Жеңил болуп калды. Мына муздайт элем да, мына буттарым, колдорум муздайт эле, азыр мындай колдорум ысып, кичине өзүмө келип калдым. Урматтуу мекендештер, бул жакта мырзаларга мырзалар, айымдарга айымдар тейлейт. Эрнис мырза ушул мырзаларга массаж жасайт, ошондой эле каалоочуларга хиджама жасайт. Буюрса, мына Рамазан айы ичи Учкунбек каналынан келсеңиздер, арзандатуулар сиздерге сөзсүз болот. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары! Кирип келген Рамазан айыңыздар кут болсун! Рамазан айында сиздерге жакшы жаңылык менен бөлүшкөндү туура көрдүк. Андыктан каналга катталыңыздар, бирден лайк басып, максималдуу түрдө ушул видеону таратып койгонду унутпаңыздар. Буюрса, эжекебиз Рамазан айы ичи биздин апаларга, эжелерге бир ай бою арзандатууларды жарыялады. Кимде ким буту ооруткан болсо, бели ооруткан болсо, массаж алгысы, арзан массаж издеп жүргөн болсо, эжекебиздин медициналык билими бар, көп жылдык тажрыйбасы бар. Азыр мына бел оору, бут оору, сууукта ушундай оорулар козгогон же чет өлкөдөн келген биздин апа эжелер болушу мүмкүн. Ушундай массаж издеп жүргөн мекендештерге жиберип коюңуздар. Эжеке, саламатсызбы? Саламатчылык. Азыр көбүнчө мына куяң, бут узак баса албай же бели ооругандар, бут ооругандар аябай көп да. Ошолорго кандай кеңеш бересиз? Алар канча убакта ошондой оорудан арыла алат? Эми бут оору боюнча айта турган болсок, буттун эми сөөк ооруларынын түрү көп. Азыр бизде артроз болушу мүмкүн, куяң болушу мүмкүн, коксартроз болушу мүмкүн. Эми ошол келген адамдардын диагнозуна карап туруп, анан кийин айтылат да, кандай степенде ооруп атат. Канча күн массаж? Канча күндө неме болот, келгенде көрүп, анан айтабыз да. Азыр мына бел, желке оорулары боюнча, баягы үстүндө жүк бардай, белинде бир 500 кило, 600 кило жүк бардай ооругандар бар го, ошолорду кандай айыктырса болот? Бел оору боюнча кыскача бир маалымат берсеңиз. Бел оорулар болгондо көбүнчө остеохондроз менен келишет. Остеохондроз өзү шейный остеохондроз болушу мүмкүн, спинной, мына поясничный остеохондроз болушу мүмкүн, ошондой эле грудной остеохондроз болот. Остеохондроз оорусунда кулактын чуулдашы, баштын айланышы, баштын оорушу. Бул остеохондроз диск поврежден болот дагы, омуртканын ортосундагы кемирчек деп коеюн, кыргызчасын айтканда. Кемирчек жабыркаганда кысылып калат дагы, кан тамырлар жакшы айланбай, кан тамыр могул жака, баш жака канды айлантып бербей калат. Ошон үчүн баш ооруйт, баш айланат, уйку начар болот, көздүн бозурайып көрүшү пайда болот остеохондроздон. Остеохондроз көп нерселерге, кандай десем, көп органдарга таасири бар да. Анан остеохондроздон сырткары дагы көбүнчөсү адамдар келишет, желкемде туз бар дешип, могу жери дөңкөйүп чыгып калган холка менен келишет. Холка бул жетинчи омурткадан башталат, жетинчи омурткадан чыгат дагы, бул башты ийкеп жүргөндө могу омуртканын кыйшайчысынан чыгат холкачы. Бул жерге анан май чогулат, май катмарланып, май чогулат. Бул жерде мышцалар, жетинчи омуртканын мышцалары, бул алты катар мышца болот, булчуң алты катар болот. Буга глубокий мондой кылып массаж кылып, иштеп, жирди, баягы майды, чогулган майды сүрүп таркатышыбыз керек холкада. Остеохондроздо деле ошол массаж жолу менен дарыланат остеохондроз делечи. Анан грыжа болот, белдин грыжасы. Грыжада дагы ошол кемирчек жабыркайт дагы, кемирчек жарылып чыгып, нервке тийип калат дагы, анан адам белинен чыдатпаган оору пайда болот, бутуна берет ошондой. Анан бут ооруларынан куяң пайда болот. Куяң бул седалищный нервтин, могу жерден седалищный нерв башталат бизге, бул жактан тапанга чейин түшүп кетет, таманга чейин. Ушул седалищный нерви воспаление болгондо, орусчасы защемление седалищного нерва дейт, бизде, кыргыздарда куяң деп коюшат, куяң оорусуна кабылышат. Анан бул нервти дарылабаса, бул нервти, защемление нервти, ошо седалищный нервти дарылабаса, бул кыйнайт адамдычы. 7 жыл, 8 жылга чейин ушул куяң менен ооруп жүрө беришет. Анан ошолор келсе, биз колубуздан келишинче жардамыбызды беребиз, айыгып атышат адамдар, ушул жерден жакшы жардамдарды алып атышат. Анан көбүнчө ушул бел ооруларда көбүнчө адамдардын могу жерде даалысынын жармашып калышы. Ушуну менен ооругандар дагы колун көтөрө албай, колум ачышып атат, көтөрө албай атам, башыма колум жетпей атат деп көп кайрылышат. Бул жерде ошо даалыны чыгарыш керек. Массаж жолу менен көптөгөн бел ооруларына жардам кылабыз ошол. Анан мына биздин каналдан келгендерге Рамазан айын бир ай бою, буюрса, арзандатылган скидкалар кылып бересиз. Анан иштөө убактылары кайсы күндөрү дем аласыз, ошо боюнча бир маалымат берсең элдерге. Иштөө убактылары дүйшөмбү күнү дем алабыз, базар жабык болот, бул жер дагы жабык болот. Калган күндөрү Жума күнүчү? иштейбиз. Жума күнү иштейсиз. Канчадан канчага чейин? Саат 9дан кечки саат 5ке чейин. 5ке чейин. Алдын ала жазылып келсе жакшы, мүмкүн болушунча. Ооба, жазылып келсе Анан жакшы. WhatsAppка жазып, алдын ала жазылып келсеңиздер, өтө сонун болот. Ооба. Буюрса, биздин каналдан келгендерге арзандатууларды кылып бересиз, а? Албетте. Учкунбек каналынан келгендерге арзандатуулар Рамазан айы ичи бар. Мекендештер, максималдуу түрдө таратыңыздар. Азыр мен сиздерге кантип келет жолду көрсөтөм. Урматтуу мекендештер, бул жакта мырзаларга мырзалар, айымдарга айымдар тейлейт. Эрнис мырза ушул мырзаларга массаж жасайт, ошондой эле каалоочуларга хиджама жасайт. Буюрса, мына Рамазан айы ичи Учкунбек каналынан келсеңиздер, арзандатуулар сиздерге сөзсүз болот. Саламатсызбы, Эрнис? Көбүнчө мына кандай оорулар менен биздин мырзалар кайрылат, кандай ооруларга келсе болот? Бел оорулары менен, нервтен ооруган менен, анан так белде остеохондроз оорулары менен, анан куяң менен, анан пут тартышып, пут какшап, тарамыш тартышып, ошол оорулар менен, анан бүт суук өтүү оорулары менен, нервтен ооруган менен, анан көбүнчө физический чарчоо менен кайрылышат. Баягы баса албай куяң болуп калгандар дагы келсе, канча курс лечение алыш керек, канча күндө айыкса болот? Кудай кааласа, 6-7 жолу келсе, Жакшы болуп кааласа, кетет, жакшы э? болуп кетет, э. Мекендештер, мына мырзаларды мырзалар тейлейт, ошо ооруңуздарга шыпа таап кетиңиздер, айымдарга айымдар. Понедельник биринчи күнү гана иштебейт, калган күндөрү буюрса 9дан 5ке чейин иш алып барат. Мүмкүн болушунча мына мырзалар үчүн деп ушул жерге телефон номер коюп коем, айымдар үчүн деп коюп коем. Ошол жака кайрылып, запись болуп, кайсыл жериңиздер ооруп аткан болсо, биринчи кеңешип, сүйлөшүп, жазылып келсеңиздер болот. Азыр мен сиздерге жолду көрсөтөйүн, максималдуу түрдө таратып, Рамазан айы ичи арзандатуулардан, скидкалардан пайдаланып калыңыздар. Бул эжекебиз дагы ушул массажга келип, өзүнүн оорусуна шыпа таап жаткан учур экен. Эжеке, саламатсызбы? Кайсыл жагыңыз ооруп келип, ушул массажды каяктан угуп келип калдыңыз, бир кайсы оору менен келип калдыңыз эле, ошол боюнча бир кененирээк мекендештерге маалымат берсеңиз. Рахмат. Менин келишим ошол куяк менен ооручу элем, бутум ооруйт, белим ооруйт. Ушул жерге келип, азыр кыйла жакшымын. Бул эженин медицинский образование бар экен, баарыбызды, баары дененин немелерин билип массаж кылып атат. Азыр Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр, баары жакшы, айыгып атамын. Силер дагы келиңиздер, массаж алып кетиңиздер. Ооба, мекендештер, эжекебиз оорусуна шыпа тааптыр. Атайын ушул жерди издеп келип, азыр Рамазан айы ичи дагы арзандатуулар жүрүп жатат, биздин каналдан келсеңиздер. Ошондой эле бул эжекебиз мындай медициналык билим дагы бар, көбүңүздөргө жакшы бир ооруңуздарга шыпа берет деген ниеттемин. Эжеке, саламатсызбы? Бул массажды каяктан угуп, кандай келип калдыңыз, ошол боюнча бир массаж боюнча элге маалымат берсеңиз. Жакшы, саламатсыңарбы баарыңар? Мен бул массажный кабинетти, менин досум болот, ушундай массажный кабинет ачтым дегенден, мен Якутияда иштейм, анан буттарым, колдорум суук тиет да аяктачы, анан массаж жасатайын деп жүргөн болчумун. Анан келип, азыр массаж жасатып, 2 күндөн бери, бүгүн үчүнчү күн келип атам. Мындай буттарым, колдорум муздап ооруйт эле. Жакшы, жакшы, мындай сылтып, кичине эме болуп калчумун да, ооругандан баса албай калчумун. Ошого азыр үчүнчү күн алып атам, жакшы. Результат жеңил. Жакшы. Жеңил болуп калды. Мына муздайт элем да, мына буттарым, колдорум муздайт эле, азыр мындай колдорум ысып, кичине өзүмө келип калдым. Анан массаж алганы келсеңиздер, курс эле эме алгыла да. Бир жолу, эки жолу алып кетпей. Бир жолу массаж анча таасир бербейт да, курс массаж алса, ошондо таасир болот. Ошон үчүн баарыңарга чакырып кетет элем, массажды курсу менен алыңыздар. Ооба, мекендештер, Кудай кааласа, мына Рамазан айы келди. Рамазан айы ичи биздин каналдан келгендерге арзандатуулар бар. Максималдуу түрдө группалар менен бөлүшүп, бел ооруган, бут ооруган, куяң болгон, ушундай көйгөйлөрү бар эжелерге жөнөтүп коюңуздар. Мекендештер, бул мына Кара Суу шаарындагы Туратали базары деген. Жазууну баарыңыздар билесиздер. Ошонун жанында эле Танбийке деген мына торговый центрди көрүп атасыздар. Ушунун эле үчүнчү кабатына чыксаңыздар, жанагы массажды көрөсүздөр. Рамазан айы ичи акциялар болот, келип пайдаланып кетиңиздер. Мынакей, ушул эшиктен киресиздер. Ушул эшикке киргизгенде дагы мына ушул жерге жазып койгон. Ушул эшиктен көтөрүлүп, үчүнчү кабатка чыксаңыздар эле, массаж деп жазылып турат.